Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Баарыңыздардын бүгүнкү айтыңыздар маарек болсун. Буюрса, кармаган орозоңуздарды Алла Таалам кабыл кылган болсун. Ооба, биз, буюрса, авторынок Риомдобуз. Бүгүнкү күнгө дем алыш күнү. Бисмилля рахман рахим. Жайлуураак отуруп алыңыздар. Ылдыйга жакшы ой пикир башталды, буюрса. Качан чыгат? Бүгүн чыгарат? Бүгүн чыгат, бүгүн чыгат, буюрса. Туугандар, Нуркейжи катталып коебуз, а болду эсеп. Туугандар, каналга подписаться болуп коюңуздар, коңгурочону басканды сөзсүз унутпаңыздар. Биздин гана каналда, ушул Нуркейжи Ютуб каналында гана эң жогорку качество менен, без монтаж. Азыр саат 12:30 чамасы болуп калды. Бул видео, буюрса, 2 сааттан кийин кирет. Туугандар, жайлуураак отуруп, шашпай, кеңири тамаша кылсаңыздар болот. Бисмилля рахман рахим. Мына ушу бир жак чекеден баштайын, мына ушул рядты тартайынчы. Жакшы машинелер бар экен, мындай таза машинелер. Даяр болсоңуздар, кеттик анда. Бисмилля. Калдина, убагында Тойота Калдина деп. Так, чыгарылган жылы 2003 экен, 615 миң сом коюлуптур. Эки объем, D4 мотор, 0501 менен 911 199, универсал. Калдина деп баягы жаштар баарыбыз эле ооруганбыз мынау машина менен. Мисалы, мен деле машина, бул япошкалар жаңы келгенде жакшы машина болчу, айдагың келет. Сырттан көрүп, элдер айдап жүрсө, ай, чиркин ай, ошол кездер. Так, кийинки унаабыз Авенсис, чек чейтип полировка кылып коюптур. Кызыккандар көп экен. Автомат турбайбы? 2004 экен, эки объем, без вложений, 690 миң сом, 0501 911 199. Бул жерде бир братишка бар эле, машина менен иш кылган, ошонуку же башка бирөөнүкүнү. Жакшы коюптур баалары. Могул жерде Мерс Сшка турат. Могул машина дагы сонун машина, 2000 жыл чыгарылган, 3,2 объем, 0509 25 80 36. Оштон келген эмеспи? 06 Ош. Ооба, ошон үчүн баасы жок да. Үстүндө люк бар экен. Тууган, баасы канча экен мунун? 7000 долларго, сомго айтың, сомго 650 миң сом. Туугандар, жакшы экен. Так, улантабыз. Могул жерде Авенсти көрүп атат. Машина кимдики экен? Автомат экен, таптаза, бар жогу. Чехолдорду кийгизип коюптур. Мынау корейский поликти салып коюптур го. Машина кимдики? Канча болот экен токотери? 650, 650 миң сом. Наркы дагы сиздики окшойт, а? 550. Алмашуу жолу жок, барбы? Варианты бар экен, туугандар. Ээсиге чала бересиздер. Учурда Бишкек шаарында турат. Так, кийинки унаабыз Honda CR-V, 840 миң сом, 2003, эки объем, бензин, автомат коробка дейт, без вложения, 0500 менен 88 31 88. Состояниялары жакшы, туугандар. Учурда зимний дөңгөлөктө турат. Тегерек четинде эч кандай царапина жок, көрүнүп атабы сиздерге дагы? Так, артында запаскасы менен. Бизде ким кайсы жактан көрүп атат, туугандар? Кыргызстандын жети облусу, айылыңыздарга чейин жазып коюңуздар, районуңуздарга чейин. Бул жагы Россия, Москва, Европа, Америка, Корея, Өзбекстан, кайсы жерден отуруп, жатып алып көрүп аткан болсоңуздар, комментарийге жазабыз. Так, морнинг, морнинг. Жеңелерибизге мындай машина алып бериңиздер, туугандар. Мына сонун цветти караңыздар. Kia Morning, 2017 экен, бир объем, 8500 доллар коюлган, 0707 88 89 39. Буюрса, поворот повторитель бар экен, бесключевой доступ бар экен, жакшы экен. 07 Талас. Так, Hyundai Getz, арзаныраак машина болсо, мынауну алып бериңиздер. Автоматпы, механик экен? А механика айдаган эжелерибиз, жеңелерибиз бар. Шуулдатып, анча мынча эркектерге караганда жакшы айдайт. Срочно деп коюптур. 2004, 1,6 экен, механика, 415 миң сом, 0504 29 08 21 экен. Кайсы каналы? Нуркейжи. Ассаламу алейкум. Алейкум, кандайсың? Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Жаңы кепка алыпсыз. Кайттык. Жаңы кепка эмес, бул эски кепка бул. Дикси. Жок, муну карасаң, могу чаң паң, биз карапайым эле адамбыз. Мына инибизди ким тааныды? Бир жыл болуп калды окшойт. Былтыры кышында баягы Дубайдан келген баягы машиналар бар го, Kia Rio боюнча. Кара Kia Rio'ну ушул инибиз жүргүзүп берген. Мына жакта базарда 2 ай жаткан. Бул инибиз 3 күн чукулап, кыскасы, проводдорду аралап жүрүп, косягын табып жүргүзүп берген. Өзүң кандайсың? Сенин кепкаң жаңы окшойт го. 3 жыл болду. Сүйлөшөбүз, ком. Кеңилчилик да. Кылаптыр. Автоэлектрик боюнча номериңди айтып койгун, любой сложность да. 0729 83 17. 0729 83 17. 17. Кудай бергенде, Профсоюзный менен кесилишкен жеринде. Же көчүп кеттиңби? Кустанайский жакта. Костанайский жакта. Телефон номерге чаласыздар, а? Колдамам. Болду. Болду. Так, левый руль. Ярис белем, эмне эле? О, 99 жыл чыгарылган, бир объем, 335 миң сом, 0775 85 12 12. Цвети да сонун экен, э? Необычный цвет, а? Механик экен. Электрокөтөргүч айнектер. Эң простой, бузулбай турган машина туугандар мынау. Бензин куюп эле только айдайсыздар, 03 баткенский учет экен. Так, колос турат монда. Так, чыгарылган жылы 2003, 1.2 объем экен. Электропакет дейт, срочно, срочно 335 миң сом, 0501 400 679. Үстүндө люк бар экен. Так. Ассаламу алейкум. Кандай, брат? Жакшы, сиз кандайсыз? Х5 дейт мына. Мени тартып тиеді, кызым тартпа. А, болду. Кап кара кылып полировка кылып коюптур, э. 10 600 долларга Х5, туугандар, 2004, 3 объем, турбо дизель, 0900. Там стоит 800. А, 10 миң. Похоже. 10 800 экен, 0997 10 01 57. Кап кара, э, эмеси бар экен, ветровик. Брат, канча болду айдаганыңызга? Уже третий, четвертый месяц. Четвертый месяц. Бирок состояниясы жакшы экен. Ички салонуна көргөзүп коелу. X5, туугандар. Йо, бисмилля рахман рахим. Пожалуйста, BMW сүйүүчүлөр барбы? Кайын журту кыйындар, BMW, BMW. Вся привозная, мотор тоже привозной. Мотор тоже привозной да. BMW, BMW кайдан алдың тыйынды же кайын журтуң кыйынбы дейт. Брат, женат, нет? А, машалла, жакшы. Кайын журтуңуз кыйын окшойт, а? Обмен вариант бар, а? Обмен вариант боюнча дагы чала бересиздер, туугандар, X5 сүйүүчүлөр болсо. Так, 3 объем дизель, жакшы мотор именно BMWлардан. Так, Мерс 211, ой, Мерс 210, чыгарылган жылы 97, 3.2 объем, 6700 доллар коюлган, автомат коробкада экен, 0555 32 31 39. Серебро, күмүш түстө, мотор от алып турат, ветровиктер бар. Так, төрт айнек көтөргүч тең электро көтөргүчтө. Ассалому алейкум. Көрүп атасыздар, а? Жакшы экен бирок, э, серебро, кузов ровный экен да. Байкелерибиз көрүп атат. Так, жакшы. Мынау эмне машина эле? Корандо деп, а, Корандо турбайбы, эки эшиктүү, 4800 доллар, 0701 60 00 77, 99 жылы чыгарылган, 2.9 турбо дизельде. Бизде жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөгөн МАИ кызматкерлерине Алла ыраазы болсун. Мына тегерек четте билесиздер, а, машинелер эки катар кылып коюп таштайт элек. Тигинде неме менен, эвакуатор менен турат, жол таптаза, эч кандай пробка жок. Мынакей болот экен го, туугандар. Машинеңиздерди, унааңыздарды наркы жака алып кирип, поле жака коюңуздар. Аякта болбосо, мынау жака, этек жака алып түшүп коюңуздар, туугандар. Өнүккөн мамлекетте жашагыбыз келсе, буюрса, оңдолууну, түзөлүүнү өзүбүздөн баштайлы. Кандай дедиңиздер? Ар бирибиз баскан, турган, жеген, ичкен, сүйлөгөн сөзүбүздөн, ар бир ушул биздин видеону көрүп аткан туугандар, ар бирибиз өзүбүздөн баштайлы, туугандар. Ушунчалык, Кудайга шүгүр, өнүгүп аткан учурда биз дагы жок дегенде бир бирөөгө пайдабыз тийбесе, зыяныбызды тийгизбей, мындай кош колдоп, поддержка кылайлы, колдойлу. Так. Так, кеттик, улантабыз. О, Камри. Ассаламу алейкум. VVTi мотор, туугандар, 16 клапан, 2.4. Так, чыгарылган жылы 2003. Камри 30, 2.4 автомат коробка, 700 миң сом, 0701 23 20 07. Эмне вложение бар, тууган? Рулевая рейка менен передняя граната. Рулевой рейка, передний граната и бамперди покраска кылып коесуздар, болду. Канча жыл болду айдаганыңызга? Өзүм айдаганыма 4 жылдай болду. Точно мен айдаган жокмун, мамам айдады, кыз киши айдады. А. Полный электропакет, электрокүзгү, корректировка фара бар, автомат коробка, кондиционерлер иштейт. Кондиционерлер иштейт. Уже жаз келип, күн ысый баштайт, туугандар. 700 миң, цвети кандай айтылат? Темно зеленый. Зеленый деп коет. Зелен, жашыл, күңүрт жашыл түстө, туугандар. Дискасын кааласаңыздар, алмаштырып таштайсыздар, болбосо бир реставрацияга бериш керек экен. А так ошондой эле баа турат. Бишкекте көрсө. Бишкек шаарында, Арча Бешик тарабында. Обмен вариант? Обмен газга. Газ болсо, алмашуу жолу бар экен, туугандар. Камри 30, көрө бересиздер. Жакшы базарыңыз берсин. Жакшы экен, 01 бишкекский учет. Так, Гольф 4, правый руль. Чыгарылган жылы 2002, 1.6 объем, автомат коробка, 365 миң сомго сүйлөшсөңүздөр болот экен, дагы түшүп берет. 0557 116 601. Могу дисканы караңыздар. Саламатсыз, ден жакшы, иштер жакшы. Айт маарек болсун. Айт маарек болсун. Немеби? А, Субара болду, азыр тартабыз. 08 302 номерде Субара турат, туугандар. Эми момундай анча мынча мелочь жумуштары бар, туугандар. Так. Калган ички салон жактары жакшы экен. О, вертолетту көрдүңүздөрбү? Вертолет учуп турат, а. Значит, машина жакшы эле жүрөт да. Состояниясы жакшы экен. 02 Ошский. Так. Аутбек, туугандар, Субара. Субаристер барбы арабызда? Духовойка коюлуптур. Чыгарылган жылы 2011, 2.5 объем, автомат коробка, 11 600 доллар, 0773 24 02 87. 11ге тоголок болот да. Наличка болот. Баягы чанг деген цветтен экен. Белый жемчуг. Обменге арзаныраак десеңер, арзаныраак машина карап жүрөт депчи. Мына, обменге вариантка телефон номерге чаласыздар. 11 миңге тоголокко берем дейт. Обменге эмне машина болсо болот? Обменге арзан, 400 миң дегенде машиналар да. Фит, сит Ооба, нарак ошондой. бирак. Көрүңүздөрчү. Үстүндө рейлинг бар, люк бар, левый руль, европеец. Так, ички салон боюнча. Обогрев, задний вид бар, полный электропакет. Бүт иштейт. Бүт бар иштейт. Бирок машинанын состояниясы жакшы экен, э. Канча болду айдаганыңызга? 1,5 жыл болду. 1,5 жыл болуп калыптыр, туугандар. Мынакей. Субара. Мунусу да сонун көрүнөт. Родной красканы текшерип кетишкен баары. А, мынакей заводской стикерлери турат, туугандар. Родной краска дейт. Даже мына жерлеринен да билсе болот. Бүт жана пипилдеткен менен текшерип кетишкен. Толщиномер мененби? Ооба. Лето дөңгөлөк барбы? Летосы жок. Таблеткасы ичинде бар. Полный. Артында көргөзүп коелу. Домкрат, таблетка, полный бар экен. Заводской герметикте турат. Бишкекте болот буюрса. Болду. Чаласыздар, көрөсүздөр. Атыңыз? Рашид. Рашид. Рашид байкебизге чалып көрүңүздөр. Жакшы. Базарыңыз берсин. Мынабу Citroen бе? Жолго. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Жолго чыга калып, күн түтө эле калды. Так, 04 Жалалабадский доставкага. Бул холодильник эмеспи? Жок, холодильник эмес. Так, чыгарылган жылы Citroen, туугандар. 2010. Берлинго дейби? 2013, объем канча? 1.6, э? Турбо дизель. Механик Бензин. Экен. А, бензинби? Обмен бар дейт. 590 миң сом коюлуптур. 0228 86 00 08. Обмен арзан машина болсо, обмен бар. Арзаныраак машина болсо, кошуп бере сага? Доплата кылыш керек. Доплата кылсаңыздар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Мына доставкада иштейм дегендер же болбосо жанагы магазин, Түнү Жалал Абадтан келдим, ошого. А, магазин, овощ, фрукту иштеткен магазиндер көрсөңүздөр болот, мынакей. Полный шумка кылдырып коюптур, утеплять этип коюптур мына эмелерини. Жасай турган жерлери жок, а? Бар эми, мелочь. Мелочь, э? Мондай. Жакшы экен. Бишкекте болот буюрса. Атың ким эле? Курманбек. Курманбек. Чалып көрүңүздөр. Карап көрүңүздөр. Так, биз улантабыз. Мынанда Audi A4 турат. Нуркейже. Катталып кой, а? Сразу бир подписчик таап алды мына жерден. Так, 03 Баткенский. Ассаламу алейкум. Канча койдуңуз? 390 миң сом. 0501 менен 13 42 39. 2002, 2 объем Audi A4 механика. Audi'нин корозу экен мына. Мен мынау машинеден именно ушул кузовтан айдаганмын. Жаман тың да машиначы. Шумка, шустрый болот. Мен 2.5 турбо дизелинен айдаганмын. Не дейсиз? Оом келтирип атат. Оом келтирип атат биякта. Жасай турган нелери барбы? Только айдаш керек. Только айдаш керек дейт, туугандар. Эки объем, бензин. Механика. Жакшы экен. Жакшы. Жакшы, базарын берсин. Карап көрө бересиздер. Биз улантабыз. Ford Focus 2001, эки объем, бензин, механика, 320 миң сом, 0556 770 029 02, ошский номер. Оштон келген машиналар мына, байкадыңыздарбы? Оштон негизи баасын койбойт. Договор деп турат. Бишкекке келип 320 деп бааны коюптур. Бааны коюп үйрөнүптүр. Салондорун айтып коеюн, алькантара, push start. А, push start барбы? Азыр көрөйүнчү. Так, электрокөтөргүчтү. А, алькантара экен. Старт стоп коюптур. Жакшы, механика. Бирок жакшы экен. Ооба, канчага берейин деп атасыз? 310 миң сом. О, ортосунан глушитель чыгарып коюптур, туугандар. Муну кызыккан бирөө жасаган экен да. 310 миң сом. Дагы ылдыйраак болот, а? Чалып көрсүн, а? Болду, чала бересиздер. Момундай Аудилерди да көргөзүп коелу, туугандар. Могу китайский машиналер дагы кирип калганбы? Audi C4, Audi чыгарылган жылы 92, 2.3 объем, механика, 320 миң сом, 0505 225 322. Базарда бир аз эл азыраак, себеби бүгүн айт. Ошонго бир аз эл азыраак. Audi A4 турат мында да бирөө. Машина сатылдыбы? Канчага кетти? 250? А, машалла, сом. Мына 250 миң сомго сатылыптыр. Бирок акчасы да стоящий да. Мындай анча мынча бамперинде жумуштары бар. Тазасын көрдүңүздөр наракта. Будан кийинки кузов. Жакшы. Так. 04 Жалалабадский Mazda Примаси деген машина, туугандар. 2001, 1.8 объем, бензин, автомат коробка экен. 0702 30 00 20, 380 миң сом. Үстүндө рейлинг бар. Серебро. Так, ички салонуна көргөзүп коеюн бир катар. Так. Төртөө тең электрокөтөргүчтө. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Автомат коробка экен, а? Автомат. Канча жылдан бери айдап атасыз? Бир жыл. Бир жыл болду, э? Мазданын эң жакшысы мынау арткы сиденьясы. Оо. Мындай бөлөк бөлөк турат, сплошной эмес. Алмашуу жолу жок. Фитке бар. Фитке? Ооба. А, мына. Фитке вариант бар экен. Эгер наличка болсо, канчага берейин деп атасыз? 350 болот. 350 миң сом, туугандар. Автомат коробка экен, байкап көрүңүздөр. Жакшы, базарыңыз берсин. Могу китайскийлер көргөзбөй эле коеюн, а бизге кызыгы деле жок ал нерсенин. Так, Audi C4 турат мондо, жашыл түстө экен. 07 Талас. 95 экен, 2.6 объем. Состояние жакшы дейт, без вложения, 530 миң сом, 0552 889 942. Механика, туугандар. Байкап көрүңүздөр. Мерс 210 турат да бирөө. Үстүндө люк менен. Кузов таза экен. Чыгарылган жылы 92, 4.2 объем, 610 миң сом, 0502 менен 55 62 14 номерге чалып көрүңүздөр. Жабык экен да. Көргөзөйүн дедим эле. Так, жакшы. Passat B4'лер, а, B5'тарды, B5'терди көргөзүп коеюн. 98 чыгарылган жылы, пробег родной дейт, договор деп коюптур, көргөзбөй эле коелу. Так, мындай пассаттарды көргөзбөй атам, а. Ассалому алейкум, кандай, жакшысызбы? Айт маарек болсун. Так, 89 Passat B3, 1.8 монопривод, механика, 275 миң сом, 0709 68 82 28. Мынау 5 жылдыз куюлма дискада турат. Мен баягы көп айтам го, мынау диска любой машинени ачат деп. Фарасын алмаштырып коюш керек экен. Канча болду айдаганыңызга, тууган? 3-4 жылдан бери бир колдук экен. Лобовойду которуп коесуздар, бирок родной окшойт полностью. Канчага берейин деп атасыз? 255 болсун. 255 миң сом. Так, чалып көрөсүздөр. Volkswagen Golf 4. Информация жок машина боюнча. Информация жок. Так, аралаштырып тартайлы. Мында поддержка турат. Поддержканы көргөзөлү. 210дун күңүрт көк түстөгүсү турат. Чыгарылган жыл 89, 2.3 объем. Срочно 160 миң сом, 0706 30 85 98. Мокрый асфальт. Мындай кемчиликтери бар, фаркоп бар экен. Бирок баасы реальный эле коюлуптур. Ассалому алейкум. Буюрса, талай иштери башталды. Жасай турган нелери бар, шеп? Жасай турган мелочный нерселер бар, аке. Оң карап көрүңүздөрчү, туугандар, 106, 170 беле, 180 беле? 160 эле. 160, а? Жинибиз келсе, 130га деле берип коебуз, аке. Вай, 130 миң сом, э. А 130га Матиз да кала албайсың. 2.3 мотор, а? 5 цилиндр. А, 4 цилиндр. 5 5. Жок, эме поршень 5 ойбу? Ооба. Э, карап көрүңүздөр, э, азыр 130 миң сомго Матиз ала албайсыздар. Байкап көрүңүздөрчү. Жакшы. Бишкекте эле болот, а? Же кетесиздерби нарактара? Бишкекте эле болот. Бишкекте болот экен, чалып көрүңүздөр, туугандар. Мындан дагы бир Мерс А 160 турат. Шуну да көргөзүп коеюнчу. Тыпыйып, мына көзгө жагымдуу көрүнөт. Тыпылдак. Шуулдак деп коет го, 2002, пробег оригинал, 1.6 бензин дейт, автомат плюс типтроник дейт, без вложений дейт. 5000 доллар же болбосо 440 миң сом, 0552 номери менен 50 22 14. Так. Байкап көрө бересиздер. Дагы кайсы кызыктуу ма? Ох, могу жерде Мерстер турат, ошолорду дагы көргөзүп коеюн. Мындан дагы бир А класс турат. Мындан Мерс 211 турат. Белый жемчуг, 3.2 объем, автомат коробка дейт. 9200 доллар же болбосо 800 миң сом, 0706 55 00 40. 2002, 3.2 бензин. Деле тартып кетесиң, брат. Ооба, азыр. Ой, мына жерде экөө турат го. Экөө тең 4. Экөө тең 4.3 экен. Так. Мерстерди караңыздар. О, дискалар эле өзү. Раса неме экен. Так, биринчи уш. Аке, азыр өчүрүп туруң, азыр очередь менен көргөзөбүз. Так, 2000 жыл чыгарылган, пробег родной дейт, 4.3, села поехала дейт. Обмен дороже дейт. 800 миң сом коюлуптур. 0999 12 08 38. Дискасын караңыздар. Серебро. 4.3, э? Заводской, э? Эмес, алаңдап. Так, память сидений бар, электропривод менен, мультируль, монитор коюлуптур, подогрев бар экен, полный электропакет. Авангард комплектация, туугандар. Обмен вариант жокпу? Аркасынан дагы көргөзүп кой. Обменге кымбатыраак деп жазып койгон, туугандар. Байкап көрүңүздөр. Так, бул биринчиси. Бул немец. Немец, а? Тиги японец. Бул немец, бул японец. Эми от алдырың. Мындай канаттарын чыгарып, эми караматыны көрсөтүң, эке. Аполлон коюлуптур. А жаныңа. Мотору бирок бир түтөп койбойт, э. Мына жерде 4.3 объем. Бул жерде канча аттын күчү болот? Канча аттын күчү болот? Заводской. 375пи? Ошондой го дейм. 4.3тө канча аттын күчү болот? Ким билсе, комментарийге жазып коюңуздар. Так, чыгарылган жылы 2000 экен, автомат коробка, 4.3, бул дагы 800 миң сом, 0500 менен 08 70 85. Так. Май чыккан жерлери көрүнбөйт. Таптаза бар жогу. Байкап көрө бересиздер. Болду. Жаныңа не мына үндөрдү уксаң. Бул прямой трасса десеңиз. А, прямой трасса, баягы катализатор, кыскасы, тазалап таштаган мунун ичин. Попкорн жокпу, э? И жаныңа. Эй, кой, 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 брат, эй. Машалла. Мотору таза экен бирок, японецтин. Мотору таза экен. Давай, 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 и, и. Басчы, брат.